kg чейинки салмак чембирдик 8-1 финал башталды. Бул жакта 3 биздин балбан катышууда. Экөөсү Тилекке каршы. Биринчи 16-1 финалдык бөлүктө эле жеңилип калышкан. Адил Жапаркулов Фенклюга 4-8 эсебинде утулса, Али Нуртакеров казакстандык Нуркожа Кайпановго 1-6 айырмасында утулуп калган. Анеме 3-чү биздин балбаныбыз Куат Азизбаев чуактын жыйынтыгына 8-1 финалдан баштаганга мүмкүнчүлүк алган. Анын атаандашы Сонер Демиртас. Сонер Демиртас дагы 16-1 финалдыкта бош калган. Андыктан эки балбан үчүн тең бул турнирдеги алгачкы беттештери. Куат Азизбаев 24 жашта. Чоңдор арасында дүйнө жана Азия чемпионаттарына катышкан эмес. Рейтингдик мелдештерде дагы биринчи жолу катышууда. Эми Куат Азизбаев үчүн бул алгачкы бир чоң тажрыйба десек дагы туура болот. Эми Сонер Демиртас тууралуу сөз кыла турган болсок, азыр Куат Азизбаев бутка күрүүгө болгон аракет өтө мыкты, бирок аягына чейин ишке ашпады анын бул аракети. Сонер Демиртас эми өтө күчтүү. Албетте Сонер Демиртас Европанын 3 жолку чемпиону. Бир упай Демирташтын пайдасына атаандаштык килемдин сыртына кууп чыгаргандыгы үчүн 31 жашта. Рио Олимпиадасынын коло байгеси, 2017 жылы дүйнө чемпионатынын коло байгеси, Европа оюндарынын 2 жолку вице-чемпиону, Европанын 3 жолку чемпиону, быйыл Загребте өткөн Европа биринчилигинде коло медаль тагынган. Өзүнүн карьерасындагы эң бийик чекитинен түшүп баратат деп дагы айтсак болот. Өзүнүн мыкты жылдарын артта калтырган, бирок Ростан Демиртас өзүнүн ошол тажрыйбасынын аркылуу бул беттеште фаворит саналат. Канткен күндө да Азизбаев татыктуу бир атаандаштыкты жаратат деген ойдобуз. Куат Азизбаевке эскертүү берүүдө, пассивдүү күрөш алып барып жатат деген ойдо. Бирок эскертүү бергичекти Демирташ атаандаштын артына өтүп дагы бир ийгиликтүү аракет. Дагы көпай. 6-0. Мындай сценарий улана бере турган болсо, мөөнүттүн мурда беттеш бүтүп калышы дагы мүмкүн. Эки упай. 8-0. Биринчи бөлүк 0-8 айырмасында жыйынтыкталды.
Эгерде Кубат Азизбаев дагы жеңиле турган болсо, бул салмак категорияда 74 кг салмак чембирдикте бүгүн биздин курама биздин өкүлдөрү финалдарда болбойт. Бирок коло медаль үчүн күрөш улантат деген жакшы ниеттерибиз бар. Өзүң биринчилерден болуп иштешиң керек экендигин айтууда. Кубат Азизбаевке Сонер Демирташ бутка кирди өтө мыкты. Жок, артына өткөрдү. Эсеп 10-0 жана бет-беш жыйынтыкта. Тилекке каршы Кубат Азизбаев дагы бул мелдештеги жүрүшүн токтотот. Сонер Демирташ жеңишке жетип, чейрек финалга жолдомо алды. Бул ийгилиги менен куттуктайбыз Сонер Демирташты.